Айтам. Адамча жатам десең, өзүң уруш баштадыңбы? Э, кандай мен уруш баштайм, э? Сен жиндисиңби сен? Урушту мага сен Мен сага мен баштайсың. бирдеме деп атам, мен айттым. Балдарыма дебе. Деп атам мен. Мага десең, кыздарга дебе. Бөгөйлөбө, бөлбө. Онун психологиясын бузуп, атаң мындай болчу, ана пацан болчу. А пацан эмес болсоң, кишидей бол да, өзүңдү достойный кармап, кишидей болуп. Мага сүйлө сөзүң болсо, мени менен уруш, мушташ. Кыздарга вообще лишний сүйлөбө. Кача меники, мына меники. Ооба, үй салып бер. Между прочим, сенин эки көзүң, кара көзүңдө эките көзүң болсо, ана ошолор менин. Алып кетчи кыздарыңды ям онда. Эки кызыңды ям алып кет. Кызыңды алып кет. Алып кет, бар. Кыйын сүйлөйсүң да. Мен жин эмесмин. Сенде мээ жок болсо, менде башым бар. Сен жинди болсоң, ана ошо Мен ана кыздар ушулар жинди кынды болобу, энеси жанында, атасы жанында болсун деп мен. Атасы жанында болбу, ачка отурган болбойт. Бул комнатада жашабайт. Мынандай шартты кара, сырость комната. Сен кыздарыңды ойлосоң, сен көтүң этмексиң түнү күнү ошо. Намыстанып. Сөзүң. Кыздарыңды ойлосоң, жакшынакай тамактар жедип, жакшынакай кийинип, телевизорлорду коюп, мынакай дивандарды коюп бермексиң. Мен тилим кычыштырба. Бул тил эле талап берип койгон, ошону билип ал. Ошондо ойлонуп иш кылыш керек эле. Түрткүлөбө мени, акым жок түрткүлөгөнгө. Жогосуң эле. Түрткүлөбө. Столду сен алган эмесиң, стол бирөөнү. Үйүмдү жыйнайт го кээде. Жумуртка куурат, идишти жуат, чалап болсом үй шыпырат. А ошон үчүн апалары аны жакшы көрөттүр. Сени мен иш кыл деп атамбы? Кичине кыз ошо сүйлөшкөнүн көрсөң, каматам дейт. Каматам дейт. Кичине кыз чоң кызды кичинертип койгондой да. Буга кичиненин тиличе айтсаң, түшүнбөйт. Урушсаң, түшүнбөйт, алдасаң, түшүнбөйт. Буга жакшы сүйлөсөң, наоборот кетет экен да бул. Ой, бизди каматам деп отурат. Азыр эле каматам деп атат. Каматам дейт силерди дейт. Кайненең айтты го. Если сени каматпаса, менин апа дебе деген. Муну 100% билем характеринде. Каматам дейт бизди. Төртүнчү класс. Сен аяка кетем деп оорубасың деп. А ошо кыз сүйүп айтышканын көрсөң, сен силешип айтышып отурат энеси экөөбүз. Психикасын эч ким бузган эмес, башынан ошондой. Акча салабыз, болду. 17 сомдон башка акча келген жок, эфирим платный, эфирге акча салабыз. Ошо төртүнчү класс кыз чоң адамдын сөзүн сүйлөйт, көт. Ошо төртүнчү класс кыз чоң кишинин сөзүн сүйлөп отурат. 10-, 11-класс. А кичинекей болсо, ал бул коркмок, ападан, атадан коркмок. Кой, мен бүгүн косяк кетирдим, кой, кечирим сурайын. Мектептен себепсиз калып туруп, буга жууп, таптаза кылып койсоң, кийип кетип, дагы кечкурун карасаң, жүгү бир жума кийгенде капкара кылып келет. Кичинекей кыздын айтып аткан сөзүн көрсөң, силер болгондор келип оозуна каратып чабат элеңер. Оозун жаппайт, тарбияласын. Жыртып эле. Аз дагы чечинип жатпаса, мен урамын, айтып коеюн. 679 адам, акча салабыз, эфир платный. Бага албасаң, бок жеп жүрөсүң. Багып эле атам колдон келишинче эле.